Мен дайыма ойлочумун, ата энеме менде эч кандай таарыныч жок депчи. Элдин баары таарыныч, таарыныч десе, бирок бар экен, баары бир чыкты. Мени эрте эле мындай жоопкерчиликке, эрте эле мындай жашоого чыгарып салган экен да. Мен азыр бала болгум келет экен, ойногум келет экен, эс алгым келет экен да. Ошону не позволяли себе. Да, дайыма мындай жумуш кылышым керек, бир нерсе жасашым керек болчу да. Өзүм мынтип эс алып отурган учурда өзүмдү күнөөлүү сезе берчүмүн. Жанагы вина, чувство вины чыкпайбы, ошондо. Да. Мен өзүм эс алып турганда өзүмдү күнөөлүү сезип берем да. Ресурстан эмнени аласыз? Ресурста прям мен каалаган нерсе болду, себеби ошол нерсеге мен өзүм баратканмын. Ата тек санжыра жазгым келип жүргөн, как раз ошого баратканмын. Мен азыркы кадамыма мындай туурайып чыкты да. Мен ойлочумун мурда, карта эмнени ачат эле деп, менде мындай ишенбөөчүлүк бар болчу. Бирок баары эле окшош болуп, биринин артынан бири жөндөн жөн келе бербейт экендигин көрдүм да. Подсознанияда дагы көп нерсе чыктыбы оюңузга? Ооба. Рахмат, рахмат.